Сизди тартып атабыз, камераны карабай эле коебуз. Гүлназ Мейманова Каракол шаарынын Кашка Суу кичи районундагы көп кабаттуу үйлөрдүн биринде турат. Үч бөлмөлүү үйдү жылытуунун азаптуу түйшүгүн 8 жыл тарткан. Быйыл үйүнө жылуулук системасын киргизип, кышты өзгөчө жылуу өткөрүшүүдө. Жылуулук боюнча айта кетсем, Кудайга миң мертебе шүгүр, ушул убакка чейин жылуулук жок болчу биякта. Бир комнатабыз жылыса, бир комнатага кире алчу эмеспиз, суук болчу аябай элечи. Анан светке мындай сайысак, аябай көп кетчү. Азыр ошо үчтөн бир бөлүгүн төлөп атабыз. Ар бир комната бирдей температурада болуп, ысык, мындай жылаңайлак жүрөбүз. Балдар деле носки жок жүрүшөт. Үй бүлө буга чейин айына 10 000 сомдун тегерегиндеги электр энергиясын сарпташчу. Азыр жылуулукка болгон төлөм анын жарымынын жарымы. Жылуулук ишинде, ишканада иштеген адамдарга ыраазычылыгыбызды билгизебиз. Ушу Кашка Сууда канча жылдан бери жылуулук жок болчу. Көбүнчөсү эле биз мурун кесип эле алып салганбыз, ал иштебегенден кийин эмне кылмак элек аны мисалы. Анан азыр мына, Кудайга шүгүр, жакшы коюлуп, жакшы, буюрса, аябай жыргап калдык да. Быйыл жылуулук ишканасына бир канча абонент кошулуп, жалпы абоненттердин саны 503тү түздү. 2 жылдан бери жылуулук жакшы берилип жаткандыгына байланыштуу Кашка Суудан үч көп кабаттуу үй борбордук жылуулук түйүнүнө кошулду. Каракол шаарыбыз боюнча бизде 24 откана бар. Анын экөө электр энергия менен, 22 отканабыз көмүр менен жагылат. Бүгүнкү күндө Каракол шаарыбыз боюнча жылуулук өз нугунда, температуралык режим менен берилип атат. Шаарыбыз боюнча жылуулук жакшы, элдерден арыздануу, даттануулар болбой эле, жылуулук өз нугунда жакшы берилип атат. Аталган 31-откана жакын жайгашкан үч көп кабаттуу үйдөгү 380 абонентти жылытат. Кышта жылуулукту үзгүлтүүккө учуратпоо үчүн кызматкерлер 24 саат бою иш үстүндө. Мен ушул участоктун мастери болом. Бизде абоненттин саны 380 бар. Мага жооп бериңиз, мага жооп бериңиз. Кеттик. Канча жылдан бери турган котельный мына кыска аралыкта майдан баштап, 23-жылы май айынан баштап элдер кайрылып, сентябрдан баштап ишке киргиздик кыска аралыкта. Ушул кыска аралыктын ичинде ушундай элге жылуулукту жеткиликтүү жеткиргенибизге биз абдан кубанычтабыз. Элдин баары ыраазы. Мына канча жыл жылуулук келбей турган панельный үйлөр бүт баардыгы жаңы. Котельныйбызды өзүңөр көрдүңөр, баардыгы жакшы. Каракол жылуулук ишканасынын жалпы 4133 абоненти бар. Аларда быйылкы от жагуу мезгили ийгиликтүү өтүүдө. Келген көмүрдүн сапаты да жогору. Иния Тергешева, Жазгүл Сатаева, Жакшылык Чортонов, ЭЛТР, Ысык Көл облусу.